Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз эли! Саламатсыздарбы, урматтуу токтолдуктар! Менин атым Болотбек, фамилиям Дүйшүналиев. Мен номер 19 бир мандаттуу округтан Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер жигитмин. Мен бүгүн дал ушул Токтогул районунун Токтогул шаарынын борбордук аянтына келип, Жогорку Кеңештин бүгүнкү күндө депутаты жана кандидаты болгон эки акемди, бул Турдумамбетов Осмон Жолдошбекович жана Тотонов Нурбек Темирбековичти жана ошондой эле Кундуз Сулайманов Кошалиевичти, ушул үч агамды мен дебатка чакырам. Келиңиздер, урматтуу акелерим, эгерде Токтогулдун келечегин ойлогон болсоңуздар, эгерде Токтогул элинин атынан эл өкүл болом десеңиздер, жашырган эч нерсеңиздер жок болсо, элдин эртеңкисин ойлосоңуздар, дагы бир жолу төңкөрүшкө алып барбайм десеңиздер, келиңиздер, бул жолу акчанын эмес, акылдын таймашын кылайлы. Ушул жерде, ушул аянтчада, баардык элдердин астында биз ачык дебат кылайлы. Сиздерди 15-ноябрь дал ушул аянтчадан дебаттан күтөм. Келиңиздер, акелер, эл үчүн, жер үчүн бөлүп жарбай, ачык ушул жерде дебат кылайлы. Билимди, аң сезимди, басып өткөн жолду жана алдыга кыла турган ишибизди, программабызды эл астында ачык айтайлы. Биздин элибиз өз тандоосун туура жана так кылсын, акчага алданбасын. Сиздерди урматтап, Болот Дүйшүналиев Согушбекович.